اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم урматтуу жамаат, ассаламу алейкум, урматтуу мусулман бир тууган. Мына ушул бүгүнкү болуп аткан жума күнүбүз берекелүү ыйык күндөрдөн болсун. Алла Таала ар бир кетирген кемчилик, ката, күнөөлөрүбүздү Алла өзү кечирсин. Мына, урматтуу жамаат, Курани Каримде: Астаузу биллахи минаш шайтанир ражим. Я айюхаллазина аману иза нудия лиссалати мин яумил жумуа фас'ау ила зикриллахи ва зарул бай заликум хайрул лакум ин кунтум та'ламун. Садакаллахул азим. Алла Таала Куранда сизи бизге кабар берип койгон: Эй, иман келтиргендер, мына ушул жума күнү эгер мечиттерден азан айтылып калса, соода сатыкты токтотуп, мечитке шашылып, Алланын зикирине баргыла. Эгер силер ушундай кылсаңар, силер үчүн аябай сооптуу иш болот деп Алла Таала Куранда кабар берип койгон. Ошондуктан, урматтуу жамаат, мына ушул бүгүнкү жума күн, албетте, бул эң бир күндөрдүн улуусу. Пайгамбарыбыз «Сайидул айям» деп айтып өткөн эң бир күндөрдүн улуусу. Себеби бул күндө Алла Таала Адам ата алейхисаламды жараткан. Мына ушул жума күнү Адам ата алейхисалам бул дүйнөдөн өткөн. Мына кыямат кайым болушу дагы мына ушул жума күнү болот, иншалла. Бирок кайсыл күн, кайсыл убакта болорун билбейбиз, бирок ушул кайсыл бир жуманын бир күнүндө болот. Мына ушул жума күнү дагы тоолор, суулар, баардыгы ушу Алланын жараткан махлуктары ушул бүгүн жума күн, кыямат кайым болуп калабы экен деп ушунчалык коркуп турушат дейт. Ошондуктан, мына, урматтуу жамаат, ушул бүгүнкү, албетте, жума күнү дагы өтө бир ыйык, өтө сизи биздер үчүн бир сооп боло турган убак сааттар бар. Мына ушул жума күнүндө дагы ушул сизи биз мына жума намазды окуп, ушул жерде жакшы дубалар кылып атабыз. Бүгүнкү күн, жума күнүнүн эң бир касиети, пенде менен Алланын ортосундагы парда ачык болот. Эч кандай бир асман менен жер дарбазалары дагы ачык болот. Ар бир кылган, албетте, бири бирибиздин акыбызда кылган жакшы сооптуу иш амалдарыбыз, дубаларыбыз Аллага сөзсүз кабыл болот, иншалла. Канча канча убакыттан бери кабыл болбой келген дубаларыбыз дагы ушул бүгүнкү күнү кабыл болот. Ошондуктан, мына, урматтуу жамаат, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам мына бир хадисинде мындай деп айтат: жума күнү, жума күн болгондо жер шарынын мечиттерине асмандан бүт периштелер түшүп, колдорунда калем, бир колунда парак, актай паракты кармап, мечитке жумага ким келген болсо, ушулардын бүт аттары жазылат дейт. Анан имам масала айтып бүтүп, хутбаны баштаганда, ал периштелер ошол жазып аткан паракты жаап, калгандар жазылбай калат деген. Ошондуктан, урматтуу жамаат, бирөө туруп суроо берди: «Я Расулаллах, эгер хутбаны баштагандан кийин келген адамдар кандай болот?» дегенде, эгер ал жерге жазылбай калса дагы, толук жума намазынын сообуна жетишкен болот деп айтты. Ошондуктан, мына, бүгүнкү күн, ушул жума күнү ким эң биринчи болуп мечитке кирген болсо, бир төөнү союп, садака, курбандык кылганын сообун табат. Экинчи кирген адам бир мал, уйду союп, садака кылган сообун табат. Мына, үчүнчү кирген адам бир койду, төртүнчү кирген адам дейт, мечитке кирген адам бир тоокту, бешинчи кирген адам бир жумуртканы садака, ихсан кылган сообун табат дейт. Мына, карап көрүңүздөр, бүгүнкү жума күнү сизи бизге бир топ жазыла турган сооптор абдан көп. Урматтуу жамаат, мына ушул жума күнү дагы Алла Таала периштелерге ушундай буйрук берет экен. Жер шарына түшүп, бүгүн менин жакын пенделерим жума намаз окуп, жакшынакай үйлөрүнөн таза кийинип, гусул кылып, даарат алып, мына канча канча жакынкы, алыскы жерлердеги мечиттерге барып жума намаз окушат, алар мага сыйынышат. Ошондуктан силер жер шарына түшүп, ар бир жума намазга катышып, жума намазды окуй турган пенделеримдин күнөөлөрүн силер көтөрүп тургула деп буйрук берет. Мына бүгүнкү күндө ким эгер жума намаз окуган болсо, албетте, ушул Алланын буйругу менен периштелер ушу сизи биздин күнөөлөрүбүздү көтөрүп турат экен. Күнөөсү жок бүгүнкү күндө Аллага сыйынып, ибадат кылып, намаз окуп бүтүп, дуа кылып, эшиктен чыккандан кийин периштелер Аллага кайрылып: «Я Раббим, бул пенделериңиз мына намазды бүтүп, эшикке чыгып атышат, эми бизге уруксат бериң, булардын үстүнөн алган күнөөлөрдү кайра үстүлөрүнө коелу, кээ бирлеринин күнөөлөрү аябай оор экен, колдорубуз чарчап калды», — деп айтканда, Алла Таала периштелерге кайрылып: «Мен ушундай бир ыйык жаратканмын, эми булардын силер көтөрүп алган күнөөнү кайра үстүлөрүнө койбогула, жерге таштагыла. Булар кандай бир күнөөсү жок, күнөөдөн тазаланып, жума намазды окуп чыгып кеткенден кийин үйлөрүнө дагы бир ооруларды кабаралаганы барышса дагы, таза, жакшынакай, күнөөсү жок барышсын», — деп Алла Таала ушундай буйрук берет. Ошондуктан, урматтуу жамаат, мына бүгүнкү жума күнүн өтө бир болгон ыйык касиети, сизи биздин ар бир кылган дубаларыбыз Аллага кабыл боло турган күн, ар бир тилектерибиз. Жума күнү дагы эгер анча мынча жакындарыбыз болбосо дагы, мусулман бир туугандарыбыз, айылдаштарыбыз дагы эгер бир ооруканада ооруп жаткан болсо, үйүндө бир төшөктө ооруп жаткан болсо дагы, эгер сиз биз бүгүнкү күндө барып кабар алган болсок, жумага чейин же болбосо жумадан кийин барып кабар алган болсок, пайгамбарыбыз айтат: «Силер өзүңөрдү бейиштин бакчасында жүргөндөй элестете бергиле», — дейт. Ошондуктан келиңиз, сизи биз дагы ошол пайгамбардын хадисине карата, Куран ичиндеги аяттарга карата, эгер сизи биз бүгүнкү күндө бул жашообузду тандаган болсок, иншалла, ахиретибизди дагы биз өзүбүз чындап, өзүбүз бир жакшы нерсеге айлантырган болобуз. Ошондуктан, урматтуу жамаат, мына Жибрейил периштени Алла Таала жаратканда өтө бир чоң, өтө бир сулуу кылып жараткандан кийин, Жибрейил периште, жакшы билесиздер, пайгамбарлар менен Алланын ортосунда бул уже элчи болуп, китеп барактарды алып келип турган. Өзүнүн сулуу, өзүнүн чоңдугуна карап, Аллага шүгүр келтирип, эки рекет намаз окуган. Эки рекет намаздагы биринчи рекетти 20 000 жыл дейт, экинчи рекетти дагы ушунча жылда окуп бүткөндөн кийин Алла Тааладан бир добуш келди: «Эй, менин периштем, сен бул эки рекет намазды эгер ушунча көп жылда окуп бүткөн болсоң дагы, акыр заманда ушундай бир менин жакшы көргөн пайгамбарым келет, анын үммөттөрүнө 5 мүнөттө эки рекет намаз окушат, сенин бир топ жылда окуп бүткөн намазыңа караганда соолук», — деген. Жибрейил периште: «Я Раббим, ал кайсыл күн?» — деп сураганда, ал жума күнү. Жума күндө Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам үммөттөрү, күнөөгөрү да, күнөөсү жогу дагы эки рекет жума намазды окуганда, сенин эки рекетти бир топ жылда окуп бүткөнүңө караганда менин алдымда анын сообу улук турат деди. Себеби сен өз алдыңча өзүңдүн чоңдугуңа, өзүңдүн сулуулугуңа карап, Аллага шүгүр келтирип, мага шүгүр келтирип намаз окудуң. Акыр заманда пайгамбар Мухаммад саллаллаху үммөттөрү ал менин буйругум менен эки рекет жума намазды окугандыктары үчүн алардын сооптору менин алдымда өтө бийик даражада турат деди. Ошондуктан, урматтуу жамаат, мына ушул бүгүнкү болгон жума күнүбүздү дайыма мындай жакшылыктар менен өткөргөн болсок, сизи биз көп көп пайда табабыз. Бисмиллахи рахмани рахим. Ва кала Расулуллах саллаллаху таала алейхи вассалам: «Атухиббу ан ялина калбука ва тудрика хажатака? Ирхамил ятима вамсах расаху ва ат'имуху мин таамика, ялин калбука ва тудрик хажатака». Саддакта я Расулаллах. Урматтуу жамаат, урматтуу мусулман бир тууган, мына бүгүнкү жума күн болбосо дагы, башка күндөрдө дагы Алла Таала мына Куранда да кабар берип койгон. Пайгамбарыбыздын бир хадисинде: "Аттухибу ан ялина калбука", силер жакшы көрөсүңөрбү жүрөгүңөрдүн жумшарышын деп сизи бизге суроо берип атат. Ва тудрик хажатака, силер дайыма жолуңар ачык болуп, ар бир кылган жакшы ниет максаттарыңарга жетишти каалайсыңарбы дейт. Эгер ушул нерселерди силер каалаган болсоң, ирхамил ятима вамсах расаху, жетим калган балдарга жакшылык кылгыла, аларга ырайым кылгыла, аларга боорукердик менен мамиле жасагыла, алардын баштарынан барып, вамсах расаху, алардын баштарынан барып сылагыла. Пайгамбарыбыз бир хадисинде, эгер кайсыл бир адам жетим калган балдардын башынан барып колу менен эч нерсе бербей эле сылаган болсо, ошол жетим калган баланын башында канча чач болгон болсо, анын эсебин Алла билет. Албетте, сизи биз бүгүнкү күндө билбейбиз эсебин, Алла өзү билет канча. Мына ушуга жараша Алла Таала сооп жазып коет дейт. Анан эгер силер өзүңөрдүн дайыма жолуңар ачык болуп, дайыма жакшылыкта жүрүштү каалаган болсоңор, өзүңөргө жасаган тамактан дагы жетим калган үй бүлөлөргө кичинеден берип койсоңор, атай тамак жасабасаңар дагы, мына ушунда силердин дагы ушул жүрөгүңөр жумшарат, анан дайыма жолуңар ачык болот, дайыма Алланын алдында дагы аброюңар көтөрүлөт деп пайгамбарыбыз бир хадисинде айткан. Эми, урматтуу жамаат, мына ушул бүгүнкү бир гана жума күнү ушул ишти кылышыбыз керек, ушул соопту кылышыбыз керек деп эле ой пикирди жумага бурбастан, сизи бизде башка күндөрдө дагы бул жакшылыктарды кыла турган сааттарыбыз бар, урматтуу жамаат. Бисмиллахи рахмани рахим. Ва кала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам: "Иттақил махарима такун абадан наси, варза бима қасамаллаху лака такун агнан наси, ва ахсин ила жарика такун муъминан, ва ахибба линнаси ма тухиббу линафсика такун муслиман, ва ла туксир мина захки, фа инна касрати захки тумитул қалба". Саддақта я Расулаллах. Мына пайгамбарыбыз дагы бир хадисинде саллаллаху алейхи вассалам: "Иттақил махарима такун абадан наси", сен өзүңдү арам нерселерден дайыма сактап жүр, ошондо сен Алланын эң жакын пендеси болуп эсептелесиң деди. Силер Алла Таала эмне нерсени ырыскы кылып, азбы көппү ырыскы кылып берген болгон болсо, мына ушул нерсеге силер ыраазы болгула, ошондо силер эң адамдардын байы болуп эсептелесиңер дейт. Бүгүнкү күн кээде бир коңшубузду кайрылып карап, кээде башка бирөөнү өзүбүз салыштырып, эмне үчүн Алла буга ушунчалык нерсени берген, мага берген эмес деп кыжалат болбойлу. Себеби Алла Таала дагы бул дүйнөдө ар бир жараткан пендесине өзүнө жараша ырыскын берип койгон, ошол нерсени терип жеп атабыз. Азбы көппү каниет кылып, Аллага шүгүр келтирип жашоо менен сизи биз эң инсандардын байы болуп эсептелет экенбиз. Ва ахсин ила жарика такун муъминан. Урматтуу жамаат, бүгүнкү күн сизи биз атай апа мусулман, мен дагы мусулманмын деп атабыз. Бирок эгер бүгүнкү күн сизи биз коңшубузга жакшы мамиле кылган болсок, ошондо пайгамбар айткан: ким эгер коңшулары менен жакшы мамиледе болуп, коңшусуна жакшы сөз айтып, урмат сый менен жашап мамиле кылган болсо, мына ушунун иманы толо мусулман деп айтса болот деген. Бисмиллахи рахмани рахим. Ал муслиму ман салимал муслимуна мин ядихи ва лисанихи. Мына пайгамбарыбыздын хадисинде иманы бекем, толо салмактуу иманы бар деп кайсы бир мусулманды айтат дегенде, пайгамбар айткан: ошол бир адамдын эгер колунан дагы, тилинен дагы башкалар эгер зыян көрбөсө, мына ушунун иманы бекем, толо мусулман деп айтса болот деген. Албетте, бүгүнкү күнү баардыгыбыз мусулман деп айтып атабыз өзүбүздү, бирок кээде кээ бир кылган кыймыл аракеттерибиз сизи биздин көкүрөгүбүздөгү ыйманыбыздан алысыраак нерсени жасагандай болуп атабыз да. Ошондуктан мына: кайсыл бир нерсени өзүң үчүн жакшы көргөн болсоң, эл үчүн дагы жакшы көр дейт. Албетте, бирөө келип сизди сөккөн болсо, сиз аны жактырбадыңызбы, сиз дагы бирөөнү сөкпөңүз. Эгер бир нерсени өзүңүз үчүн жаман көргөн болсоңуз, башкаларга дагы кылбашыбыз керек экен. Кайсы бир нерсени сиз биз өзүбүзгө жактырган болсок, башкаларга да ошону жашашыбыз керек экен, урматтуу жамаат. Мына бүгүнкү күн, урматтуу жамаат, кээде күлүп жүргөн жакшы дейбиз. Албетте, күлүп кубанып жүргөн жакшы өзү. Күлкү ден соолуктун мүлкү деп дагы айтып калабыз. Бирок пайгамбардын хадисинде мына ушул аягында: Ва туксир мина захки фа инна кассату захки тумитул калба дейт. Бирок эгер биз эртең менен уйкудан туруп кечке күлө берсек, мааниси жок күлсөк, тумитул калба, ошол күлгөн нерселерибиз бүт жүрөктөрдү өлтүрөт экен. Зикир кылбай калат экенбиз. Биз ойлойбуз, бүгүнкү күнүбүз ушундай өтө берет экен, эртеңки күн кайра ушунун уландысы болот экен дейбиз, бирок албетте андай болбойт. Ошондуктан, урматтуу жамаат, күлүп жүрүш дагы өзүнүн убак сааты болот, бирок күлгөнгө караганда көбүрөөк зикир менен, ибадат менен жүргөнүбүз, бул өзү бир афзал, урматтуу жамаат. Ошондуктан мына, урматтуу жамаат, биринчиден, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун. Дайыма ушундай келип, мына жума намазына катышып, эгер бул жерге келбегендерибиз дагы бар, шаарда бар, башка жерлерге барып катышып атышат. Бул жума кандай күн экендигин, ыйыктыгын билгендер гана бул жума күнү келип, эки рекет жума намазды окуп, бир топ соопко эге болуп атабыз, иншалла. Ошондуктан мына убактыбыз дагы жетип калды. Урматтуу жамаат, эң негизгиси, бири бирибиз менен дайыма жумшак, жакшынакай мамиледе бололу. Бул дүйнө ушундай бир дүйнө, өтүп кете турган дүйнө, баардыгыбыздын башыбыздан кала турган дүйнө. Ошондуктан дайыма бири бирибиздин ыйманыбыздын бекем болушун Алладан тилешибиз керек. Дайыма эл ичинде жакшылык болушун Алладан тилешибиз керек. Дайыма мына ушул жума күндөрү, мен азыр айтып өттүм, ушундай бир саат, бул жума күнү ушундай бир саатта отурабыз, кандай бир дуа кылбасак дагы, Аллага кабыл боло турган күн. Астағфируллах, удуни вастажиб лакум. Алла Таала Куранда: «Мага ыйман келтирген пенделерим, силер мага кайрылып дуа кылгыла, мен силердин ар бир кылган дубаңарды кабыл алам», — деп Алла Таала убада берип койгон. Ошондуктан сиз, биз бүгүнкү күндө эмне үчүн бүгүнкү күндө дубаларыбыз Аллага кабыл болбойт, эмне үчүн бүгүнкү күндө менин жолум ачылбай атат, башка болбой атат, же мага Алла шыпа бербей атат, же үйдө ооруп жаткандарга Алла шыпа бербей атат деп мындай дагы ойлогондорубуз бар. Бирок эмне үчүн бүгүнкү күндө сиз, биз шайтанды душман деп билип, шайтанга баш ийип калганбыз? Эмне үчүн Алланы жараткан деп билип, Аллага ибадат кылбайбыз? Албетте, жараткан Алла деп бүгүнкү бул дүйнөдө билип атабыз, бирок Алланын айткандарын аткарбай атабыз. Бирок шайтанды толук азгырык, сизи бизге күндө болгон шайтан деп, аны шайтан деп билебиз, бирок шайтанын бүт бардык сизи бизге кылган өкүмдөрүнө баш ийип, анын айткандарын жасап атабыз. Ошондуктан мына бүгүнкү күндө сизи биздин жума күнү дагы кылып аткан дубаларыбыз кээде кабыл болбогон да ушунун себеби бар. Ошондуктан, урматтуу жамаат, келиңиз, бул дүйнөдө Алла Тааланын ушул алдыбызга койгон жолдору менен, Куран менен эгер биз ушул жашоо жолун тандап алган болсок, ушунда сизи биз дайыма уткан болобуз. Акирет бар сизи биз үчүн. Акиреттин түбөлүктүү жыргал жашоосун бул дүйнөнүн 5-10 мүнөт, бир саат, бир жылдык, бир топ убакыттык жыргал жашоосуна алмаштырбай жашашыбыз керек. Ошондуктан ва давана анилхамдулиллахи раббил аламин. Амин я раббал аламин. اللهم صل على وسيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم. Я Раббим, мына ушул бүгүнкү болгон жума күнүбүз өтө бир ыйык күндөрдүн бири, сайидил айям күндөрдө жер шарындагы ар бир мусулман мечиттеринде мына ар бир мусулман пенде жакшы ниет менен жума намаз окуймун деп келген. Албетте, ар бирибиздин жума намазыбыз Аллага кабыл болсун. Дайыма жакшылыктын үстүндө жүрөлү, урматтуу жамаат. Оорулар болгон болсо, Аллахым өзү шыпа берсин. Перзенти жокторго Алла Таала өзү перзент берсин. Сапарда жүргөндөрдүн дайыма сапарлары жакшы болсун. Алла Таала сизи биздин ыйманыбызды дайыма бекем кылсын. Ар кандай азгырык агымдардан Аллахым өзү сактасын. Бүгүнкү күндө бала чака, сизи бизге, эл журтубузга, бүгүнкү күндө сизи биздин үстүбүздө өлкө башчыларыбызга Алла Таала ыйман сап берсин. Ушул өлкөбүз дагы келечекте өнүгүп өсүп, келечекте дагы ушул жаштарыбыз дагы билимдүү болушуп, элибизге, динибизге кызмат кылган жаштардан болуп өнүп өсө беришсин. Алла Таала сизи бизге ар дайым жакшылыктарды насип этсин, эл ичинде ынтымак, биримдик болсун. Урматтуу жамаат, мына ушул бүгүнкү күн дагы айт күнүбүздүн акыркы күнү болуп турат. Албетте, айттан кийин үчүнчү күнүн акыркы күнү. Мына ушул айт күнүбүз дагы куттуу, жакшы күндөрдөн болсун, кечиримдүү күндөрдөн болсун. Сизи биз. Дайыма бири бирибизден кечирим сурап, бири бирибизди кечире билип, мына ушул жол менен жашаган болсок, Алла да сизи, бизди кечирет. Себеби мусулман адамдын колунда куралы бул кечиримдүүлүк. Бул эң бир ыйык, бир баатырлык сапаттардын бири болуп эсептелет. Ошондуктан дайыма бири бирибизди кечирип, дайыма ыйман жолунда болуп, эл журтубуз менен дайыма тынч бололу. Алла ыраазы болсун. Ушул бүгүнкү майрамыңыздар куттуу, берекелүү күндөрдөн болуп, Алла ыраазы болсун. Аллаху акбар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. اللهم صل على سيدنا.